Бүгүн жаңы муун саясий кыймылы сөз эркиндигин колдоо комитети менен биргеликте жалпы республикалык конгресс өткөрдү. Ага жаңы муун саясий кыймылынын республиканын бардык аймактарындагы мүчөлөрү чогулуп, саясий экономикалык кырдаалды талкуулашты. Ар бир сөз сүйлөгөн жаштар 25 жылдык тарыхы бар Кыргыз Республикасында олуттуу өзгөрүүлөр болбогонун белгилешти. Быйыл шайлоого чыгып аткандардын ким экенин биз баарыбыз жакшы билебиз. Ошол адамдар келсе бизде өзгөрүү болобу? Биз баарыбыз түшүнүп турабыз. Жок, өзгөрүү болбойт. Эртеңки шайлоодо, мына бүгүн шайлоо өтүп, эртең ошол жаңы президент бүгүнкү башкача айтканда 25 жылдан бери жүргүзүп жаткан саясатты улантат жана биздеги улуттук коопсуздукка шек келтирген факторлор дагы деле кала берет. Карыз, тышкы карыз бүгүн 4 миллиарддан ашты. Жана абдан тез көйүп жатат. Конфликттер биздин чек арага жакындап келе жатат. Бул Сирия, Афганистан, диний радикализм, коомдогу сегрегация жана башка. Жаш саясатчылардын конгрессинде ар тармактагы кемчиликтер менен катар келе жаткан президенттик шайлоолор туурасында да олуттуу ойлор айтылды. Биздин 7 жылдан бери мамлекетти башкарып келе жаткан бир топ өзүнүн талапкерин чыгарып жатат, андан тышкары дагы талапкерлер чыгып жатат. Ал талапкерлердин ар биринин деңгээлин, ой жүгүртүүсүн жана максатын биз баарыбыз түшүнүп көрүп турабыз. Мына эми ушул шартта биз жаштар, биздин позиция, биздин ой, биздин аракет кандай болот? Мына ушул өтө маанилүү болуп жатат. Бул жерде Айбек мырза жакшы айтып кетти. Кеп булардын уурулугунда, коррупциялыгында же уюшуп мамлекетти тоноп жаткандыгында эмес. Кеп бизде болуп жатат. Биз бириге албай, биз чоң күчкө айлана албай жатабыз. 2005 жылдагы, 2010 жылдагы, андан кийин дагы шайлоолордо дагы жаштар негизги курал болуп келе жатабыз. Бирок биз көз карандысыз саясий күчкө айлана албай жатабыз. Адил Турдукулов бир гана жаңы муун саясий кыймылынын мүчөсү гана эмес, сөз эркиндигин коргоо комитетинин иш чараларында да активдүү иш алып барат. Мамлекетте болуп жаткан окуялар боюнча өз пикирин билдирди. Биз бул жерде келерки президенттик шайлоого уктап, бирөөгө добуш бергиле деп чолган жокпуз. Эң бул менин негизги оюм, биз президенттин мураскерине каршы турушубуз керек деген ойдомун. Анткени 2010 жылдан бери аларда бүт мүмкүнчүлүк болгон көрсөтүлгөнгө, бирок бир да жыйынтык болгон жок. Ошондуктан алар кандай гана мураскерин тандабасын, көрсөтпөсүн, ал адам жараксыз. Анткени ал көз каранды болуп дагы дети да бир өзгөрүүгө бара албайт. Бул эң негизги маселе. Бирок бийлик аракет жасап атат. Бул жылы чынында саясий талааны тазалоо менен, сөз эркиндигине басым менен, саясий куугунтук менен өз планын ишке ашырат. Эгерде биз буга туруштук бербесек, анда Кыргызстандын өнүгүүсүнө жол тосулат, бөгөт болот. Менин оюмча бул президенттик шайлоо Кыргызстан үчүн биз үчүн акыркы шанс. Эгерде бул шансты кое бере жиберсек, анда бул мамлекетте келерки жылдарда жашоонун деле кажети жок деген айтам. Адил Турдукуловдун айтымында президенттикке аттанган 3-4 талапкерге Кыргызстандын өнүгүшү үчүн иш чараларды аткаруусу боюнча эл катуу талап коюшу керек. Менин оюмча иллюстрация бул ошол биринчиден биздин жерибизди саткан адамдарга каралыш керек. Аларды кайрадан мамлекеттик кызматка келтирбөө боюнча мыйзам кабыл алыш керек деген ойдом. Бул биринчиден кимдер? Үзөн кукуш, каркыраны саткандар, жер үйдү саткандар, кумторду келишимди туура эмес колго алгандар, ошолор баары тең иллюстрацияланыш керек деген ойдом. Экинчиден, менин оюмча биздин азыркы учурда парламенттик система толук бойдо иштебей жаткандыгы бул региондордун кызыкчылыгы эсепке албагандыгында. Менин оюмча аймак жана башкарууну эки тепкичин киргизиш керек, бул өкмөт жана аймак.
парламентке бүт бойдон күч органдарын жана тышкы иштер боюнча ишти жүктөш керек. Мамлекеттик массалык маалымат каражатын жоюш керек. Чыныгы коомдук мамлекеттик каналды түзүш керек. Андан тышкары Бишкек жана Оштун менен эл аркылуу шайлоо механизми түзүлүш керек деген айтылат. Бул сунуштар Мавлян айтып кеткендей конституциянын өзгөртүү менен гана ишке ашат. Ошондуктан президенттик шайлоо өткөндөн кийин тез арада парламенттик шайлоо өтүш керек деген айтабыз. Жаңымон саясий кыймылынын лидерлеринен сырткары Баткен, Ысык Көл, Нарын, Ош, Жалал-Абад, Талас жана Чүйдөн келген жаштар өз ой пикирлерин ортого салышты. Алардын айтымында импортко караганда экспорт болуп келген тамак аш жана керектүү буюмдар миллиарддаган акчаларга келип жатат. Биздин өлкөгө башка мамлекеттерден келген тамак аш жана керектелүүчү буюмдарды өзүбүздүн өлкөдө өндүрсө болот дешти. Аны да Бишкек же Ошто эмес, жалаң аймактарда, алыскы райондордо айыл өкмөттөрдүн борборлорунда өнүктүрүүгө боло тургандыгын далилдеп беришти. Баткендеги эң көйгөйлүү маселелер. Биринчи чек ара маселеси да. Дастан Турдуев Баткен жергесинен келген жаш саясатчы. Ал өз сөзүндө Баткен облусундагы эң көйгөйлүү 3 маселени айтты. Жолдор начар акыбалда, суу көп айылдарга жеткен эмес жана эң негизгиси бул чек аранын бекем эместиги. Чек арадагы элдердин көпчүлүгү аралаш жашайт. Тажикстан менен болгон чек араларда мисалы үчүн көпчүлүк жерде бири Кыргызстан болсо, бири Тажикстан. Андан сырткары ошол жерлерди мисалы үчүн сатып кеткендер болуп атат. Кыскасын айтканда, бул маселени чечүүнүн жалгыз гана жолу бар. Бул жерде ошол чек арага жакын аймакты азыр мисалы үчүн жылдан жылга чек арабызга Өзбекстан тараптан дагы, Тажикстан тараптан дагы үйлөр курулуп, кирип, баягындай өздөрүнүн баягы участоктарын саткандары, сатып сапмагандарын ээлеп алып деле кирип келгендер толтурулуп атат. Ошолорду сактап калыштын жалгыз жолу бул жерде чек арадагы инфраструктураны жогорулатуу да. Башкача айтканда ошол жерге жергиликтүү тургундарды отурупташтырып, аларга бүт мамлекеттик компенсация төлөбөсө деле просто жолдордон да жашоо шартын, мектептерини жана башка күнүмдүк турмушка керектелүүчү, мисалы үчүн ооруканаларын, башка маселелерин чечип берсе, эл ошол жака барып жашайт. Бул мамлекеттин чек арасы бекемделет деген сөз да. Конгресске чогулгандар бардык тармакты камтыган маселелердин абалы начардыгын айтышты. Ал үчүн жаштар өздөрү биригип, бир күчкө айланыш керектигин ар бири өз сөзүндө белгилеп өтүштү.